Салам, достор, баардыгыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге Максат Амановдун кирешеси тууралуу видео чыгарып жатам. Бул тууралуу мен сиздерге өзүмдүн Инстаграм баракчамда кайрылганмын, кайсы блогердин кирешесин билгиңиздер келет деп. Көпчүлүгү ушул блогерди белгилешкен. Анда эмесе кеттик. Мен Social Bladeдин аналитикасы боюнча гана айта аламын, ал эми так санын бир гана блогердин өзү гана билет. Мен жакындаштырылган түрдө гана айтышым мүмкүн. Максат Амановдун баардык видеолору 139ту камтыйт. Анын ичинен 94 миңден ашуун катталуучусу бар. Видеонун көрүлүшү боюнча 5 миллиондон артык видео көрүлгөн. Өлкөсү Россия, Орусия. Категория деп коет, ал люди деген эмени тандаптыр категорияны. 18-жылы 18-июльда катталган экен. Ал эми рейтинг боюнча Б минус экен. Бул өтө жакшы көрүнүш. 2018-жылы катталып, Б минуска жетиш өтө сонун көрүнүш бир жылдын ичинде. Өзү A, B, C, D, E, F деген рейтингдер бар, анын ичинен Б минуста экен. Бул өтө жакшы көрүнүш. Ал эми Social Bladeдин рейтинги боюнча көрүп турганыңыздардай, канчанчы орунда турган. Андан кийинкиси subscriber rank дейт, бул катталуучулардын саны боюнча канчанчы орунда. Андан video views, видеолордун көрүлүшү боюнча жана дагы башка рейтингдер боюнча көрө аласыздар. Акыркы 30, мурунку айга караганда бул айда 50,10%ке көбүрөөк көрүлүптүр, ой, көбүрөөк катталган катталуучулардын саны боюнча. Ал эми көрүлүшү боюнча 72,3%ке көбүрөөк көрүлгөн. Перспективасы өтө жакшы жана көрүп турганыңыздардай, айына 153 доллардан 2500 долларга чейин приблизительно ушундай акча алат. Ал эми жылына болсо 1800 доллардан 29,5 миң долларга чейин алат. Бул өтө жакшы көрүнүш. Бир жылдын ичинде даже монетизацияга берилбейт көп эле каналдар. Бул эгер өтө жакшы иштептир. Өзүңүз көрүп турганыңыздардай, 2018 августта катталган, эми бир жылдан бир аз эле ашыптыр. Менин оюмча, өтө жакшы көрүнүш. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде бул күнүмдүк көрүүчүлөрдүн катталышы жана видеолордун көрүлүшү жана канча акча алат, мына ошолор жазылган. 30-октябрдан баштап 2019-жылдын 11-ноябрга, ой, 12-ноябрь, кечиресиздер, 12-ноябрга чейинки числонун арасындагы эмелер, жыйынтыктар десем болот. Көрүүчүлөр, көрүп турганыңыздар, 200 плюс, 300, 200, стабильно күнүнө адамдар, катталуучулар кошулуп турат. Бул өтө жакшы көрүнүш. Жана видеонун саны, ой, көрүлүшү боюнча дагы. Ал эми канчадан акча түшөт приблизительно? Көрүп турганыңыздардай, биринчи эле турат, 34 доллардан өйдө акча алат. Мына биринчи көптө төрт тире деп турат го, мына ушул төрттөн аз акча албайт. Видео көп алыш, көбүрөөк алышы мүмкүн, эч качан бул цифрадан азыраак албайт. Көрүп турганыңыздардай, жакшылап көрүп алсаңыздар болот, канча алат күнүнө, числолоруна чейин жазылган. Ал эми түбүндө турат daily, weekly, last 30 days деп турат. Күнүнө приблизительно 5 доллардан өйдө акча алат. Мага жакын, жакшы көрүнбөй атат азыр. Кийинкиси жумасына приблизительно 36 доллардан өйдө акча алат. Беш канча болуп турат? 36 доллардан 573 долларга чейин. Ал эми акыркы айда болсо 153 доллардан 2500 долларга чейин алган экен. Бул сонун көрүнүш. Жана жылына канча акча алат, аны жана айтып өттүм. Мына өзүңүздөр да көрүп алсаңыздар болот. Ал эми бул жерде March, April, May, June, July деп, мына август турат. Бул статистикасы боюнча мындай график түрүндө берилген статистикасы. Бул биринчиси. Видеонун көрүлүшү боюнча, экинчиси subscribe, катталуучулардын саны боюнча. Көрүп турганыңыздар, сентябрь, август, сентябрь айлары өтө жакшы иштеген жана өтө жакшы болгон, өтө жакшы жетишкендикке жетишкен. Ушул менен видео бүттү. Баарыңыздарга көргөнүңүздөргө рахмат. Эми кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин.